Жадатып сүргөн чороң мен бармын, ашуусу бийик тоосунан ашкан чороң мен бармын. Арба курган кытайдын арбын чөрү колунан, аскер башчы зорунан, алмандын чыгып жолунан ошо шашкан чороң мен бармын. Канын суудай капырдын чачкан чороң мен бармын. Кара күрмө жеңи жок, калдайы бар, беги жок, кызыл күрмө жеңи жок, кытайы бар, беги жок, атка минсең эби жок. Арба курган капырды кашыңдакы мен кулуң, ошо канын суудай сапырды. Кыл такыя, кызыл чок, кызы талак капырдын кыргынын мендей көргөн жок. Тубар күрмө, туура жең, туюк өтүк, коңчу кең, чобдор өтүк, такасыз, торгун чеккен жакасыз. Чоң Коңурбай батырды шорун алман катырды, алгарадан албайтып, найза салып далбайтып жыккан чороң мен бармын. Камал бузуп, кан созуп, капкалуу Бежин шаарынан чыккан чороң мен бармын. Алмамбет айтып токтолду, андан бөлөк бу колдо эми көрдүм деген жок болду. Арстанын Манас отурганы кандардан собол сурады, кандар калды камоого, ошол кара журт калды санага. Калк ушинтип турганда камкор Манас кеп айтат: «Айгалайык», — деп айтат. «Баарыңар айып болсо, бабаңар айтар кеп болсо, айтканың макул, көрөлүк. Ушул жолдун бийлигин Алмамбетке берелик. Көргө түшсө түшүүгө, көлгө түшсө тобокел, көт жагынан сүзүүгө, дабан атсаң ашууга, жол бийлетип ушууга, ушу шамалган кусса учууга, кара жер куссаң учууга, каралашып учууга барып калсак кан этет, жол бийлигин талашар. Жоомарттын болсоң, көрүң деп, жооп айтыңар көбүң», — деп сурап Манас калганы, журт бийине салганы. Бакайганга кол берип, Алмамбетке жол берип, бирлик кылсак кандай деп минтип айтып калганы. Айтканын угуп аскери азар түмөн көп эли макул айтат: «Төрөбүз, баарыбыз кабыл көрөбүз». Билип айтты төрөбүз: «Бир сураса, экөөнү миң мертебе беребиз. Макул, баатур, макул», — деп баары журткан болгон эп. Ошондон айгайдың аскер салганы, Алмамбет Бакай көңүлүн да көтөрүп алганы. Алмамбетке жол берди, жол бергенин кол көрдү, кан Бакайга кол берди, кол бергенин эл көрдү. Канкоруңу камын жегени, калайыкты былк этпей жата бергин дегени. Ошондо доо согуп күңгүрлөп, тоо көчкөндөй дүңгүрлөп, ал күнү барып Айкөлүң алтындуу сарай коргонго, Акылайдын ордого так кол туруп кеп айтат: «Ажыбай менен Чалыбай, аттаныңар», — деп айтат. «Жарлык айтам, билиңер, жаның кылыч илиңер, жаңы келген аскерге аралап азыр кириңер, ар кошунга туруңар, алтындуу олуруңар. Азыркы келген аскердин азар түмөн көп элдин аты Марык дегени, атынан ибеп жегени, арман менен келгени ушу бүгүн оогайсын деп, кайтамын деп оңайсын деп, тонум жыртык дегени, тонунан ибеп жегени, тозок тартып келгени ушу бүгүн кайсын де, кайтамын деп айтсын де. Бүгүнкү кечтен калган соң, ой, элди санга салган соң, санатымдын билинсе, санжырама илинсе, атым Арык дегендин атынан кайгы жегендин атын союп жеп кетем, аскерди таштай бекитем. Тонум жыртык дегендин тонунан ибеп жегендин өзүн союп кекетем, аманат жанын өлбөсөм, аскерди таштай бекитем. Оң ушу кептин айтыңар, узуп журтка кайтыңар». Ажыбай менен Чалыбай аттарына минишип, аралап колго киришип, алтын долурушуп, ат улуулап турушуп: «Ушу келген көпчүлүк, силерге айтам көптүлүк, андан уккуну барың», — деп, «Арыстан Манас каның», — деп, «жарлыгың ушуланын», — деп, «Кайтуучуңар кайтасың, кайтабыз деп айтасың, калуучуңар каласың, о тобекелге саласың». Ал сөздүн айтып оңачыңыз, аралап кабар салганы, аскердин баары туюнуп, кубанышып калганы. Колдун баары буркурап, койдой марап чуркурап. Уктуңарбы, ак эне, Кудай жалгап салыптыр. Улук Манас ооган кордон уруксат тийип калыптыр. Олжосунан кечели, ой, акелери, кетели, ээрчийбиз деп нетели, элди көздөй кетели. Эгин айдап, мал багып, эл ичине биз барып, эптеп күндүн өтөлү. Ойрон болгон ооган кордун олжосунан кечели, ошоңой, акетай, кетели. Ошонун айтыбы, көпчүлүк оюна түшүп, көптүлүк кетүүчү келген баштанып, жобурлашып, чуулашып, жол билгенден сурашып, балаңдын жолу баштуу деп, Бастанчанын кыясы эң атка жаман таштуу деп, Баланчанын дайрасы агыны катуу суюк деп, Баланчанын өрдөшү башы барып туюк деп, 50дөн 40тан жамдашып, кайтуучу жолун камдашып, кол бузулуп алыптыр. Атуулуудан оо сабыркап, араң бирден калыптыр. Атасынын көрү деп, калганын келгинге бери деп, калгандар сүйлөп салыптыр. Кара кыргыз уругу кадимден ошондой калыктыр. Ошо калк бузулуп жатканда эми кабылан Манас барыптыр. Ошондо 40 чорусу дүркүрөп, кыргылчалы күркүрөп, ак кула менен бол коюп, накери бутта чой коюп, найза колдо кой коюп, кылыч белде кыңгырап, айбалта жанда шыңгырап, сыр найза колдо зыңгырап, ак келте жондо жаркылдап, ала байрак, сур желек асабасың жалпылдап, аралап колго киргенде тааныгандар бар экен. Далай кыйлаң адамдар тааныбаган жан экен. Бири биринен о кеп сурап, айбатуу катуу зары күч, астыңкы жүргөн кулаттуу ким дегени деп сурап, көпчүлүгү сурады, көп таңыркап турады. Ошондо тааныгандар көп айтып, таантыбачы деп айтып, оң бөйрөгү болуп кетсе, оң муруту сол кетсе, ойротко түйшүк салуучу оңолбогур кагушу, сол бөйрөгү сол кетсе, сол муруту бул кетсе, салонго ыргын салуучу Солтон Манас кагушу. Качырганы жолборстой, кайсаганың албарстай, бети толгону бейбактын ажыдар түбү бар, жүрөгүндө жүнү бар. Акырганда канкорго адам уулу бас келбес, ач арыстан үнү бар, айбатуу катуу дүмү бар. Аң арстанга көзүн салышып, айран азыр калышып, эмиңе көргөн эл айтат, эл айтканда нени айтат? Манасыңар бул болсо, бар кудайга кул болсо, доол келсе жел тийбес, чытырман токой турбайбы, доочу келсе мал бербес, жүгүрүк чечен турбайбы, жазайлатсаң ок тешпес, жасоолу коргон турбайбы. Ушу Манас отурганда бизди жалсанса, жалтансак, кудай урбайбы. Ошондо аңдадык, көрдүк акыры, аң ааламдын ашык акылы. Арыстан Манас батырдын аркасында жүрөлү, атышкан жоосун сүрөлү, аңгемесин көрөлү, ажалдуубуз өлөлү, катарында жүрөлү, кармашкан жоосун сүрөлү, калабасын көрөлү, казабыз жетсең өлөлү, күлпөтүндө жүрөлү, күрөшкөн жоосун сүрөлү, күчтүүсүн күйлөп бүлөлү, күнүбүз бүтсө өлөлү. О, жакшысы турду бел байлап, жаманы турду дем байлап, бармак болуп баарысы макулдук кылып алышты. Жалгыз жарым кайта албай, кайтамын деп айта албай, жандын баары буркурап, барабыз деп чуркурап, баары журт айгай салыптыр. Батырың богубанып, көңүлү тынып калыптыр. Элди бүтүн караса, эсеп кылып санаса, эче түмөн болуптур. Көз жетпеген о жердин баарысы көк көк темир жарагы, ошондо көп аскерге толуптур. Ушул жерде санаша санасаң, ошондо 30, 100 миң болуптур.